Ассаламу алейкум достор. Биз бүгүн ак үйдүн жанындагы Честер Паб деген бир заведение бар экен. Ошол жакта иштеген рабочийлер акчасын төлөп берип атышыптыр да. Ушундай афиша, публичная оферта деп коет да негизи. Бул жерде кыргызча жазуу болуш керек болчу да. Тиякта вообще англисче жазылып тур. Ушунча ушул жерде иштеген сотрудниктер зарплатасын ала албай. Мен буларга түшүндүрүп айтканмын. Нима кассы өзлөрүнүн эле досторун бири-бирин эле сыйлашып эле, бири-бирин эле монтип обслужить этип жүрүшүптүр. Азыр булар ревизия чыгарган күнү дагы булар туура эмес чыгарып коет да. Мен ушу иштеп аткан күндөн бери бардык чектер жоголуп келген моякта бүт чек. Иди сюда со мной общайся. Кантип мага келип алып, мени монтип талап отурушат. Биздин мэрияга кайрылуу бир да кыргызча тамга жок экен. Өз багыңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассаламу алейкум достор. Биз бүгүн жогорку кеңештин ак үйдүн жанындагы профсоюзный зданияга келдик. Бул жактан ушул жакта иштеген рабочийлер Честер Паб деген бир заведение бар экен. Ошол профсоюздун жанында эле ошол жакта иштеген бул жакта сотрудниктер бизге кайрылды. Көптөгөн акчаны иштеген акчасын төлөп берип атышыптыр да. Анан бул байкелер бизге кайрылды. Айтып бере бериңиз. Эмне болду, кандай болду? Саламатсыздар, менин атым Райымбек болот. Мен бул заведенияда шеф-повар болуп иштедим. 3,5 ай эмгектендим. Шеф-повардын ордуна. Анан биздин айлык акыбызды задержка кылып, булар төлөбөй, улам сайын ар кайсы отговоркаларды айтып, биз менен жакшы мамиледе болуп, андан кийин мен өзүмдүн учурда 3,5 ай иштегенден шеф-повар деген обязанностьту биякта жаңы шефке тапшырып бергем. Сиз жумуштан кеткенсиз, э? Жок, мен кеткен эмесмин. Мен булар мени суранганда кылып берчи, иштеп берчи деп, анан мен макул иштеп берейин деп. Мен мындай жаман ойдо жок болчумун, жакшы иштеп берейин дегем да. Андан кийин ошо жаңы шеф келгенде эле бизге асылып баштады кухняга. Анткени силер мондай кылып атасыңар, тиңдей кылып атасыңар деп биздин өзүбүздүн эмгегибизге мындай састарын билбей туруп эле бизге асылып башташып, анан айлык акыбызды төлөбөй, бияктан көптөгөн биздин алдыбызда иштеген повар балдар бар. Алардын да айлык акысын бербей, сый менен сүйлөшкөнгө аракет кылдык. Анткени баласын деле жакшы тааныйбыз, апасын деле жакшы тааныйбыз. Бияктын владельци Окенов Руслан 94-жылкы бала, владелец болуп эсептелет. Документтерде да владелец. Ошо тиги айтып аткан жана эженин баласы деп атасыз, э? Айтып аткан эженин баласы. Анан асыл эже учурда келип эле, анткени буга чейин булар асыл эжеден ким болуп? Мамасы болуп калды да, апасы болуп калды, Руслан Океновдун. Анан биз буларга айтчубуз да, ревизия кылгыла, инвентаризация кылгыла, эме бизге кухняны өткөрүп берилди. Ошондой дагы моменттерде бизге эч кандай кухняны өткөрүп берген эмес, мен келгенде жумушка. Анан ревизия кылалы десек да, ревизия да кылышкан эмес. Азыркы учурда булар ошого шылтап, биз эсептешип чыгышыбыз керек, тиги бу деп, ар кайсы отговоркаларды, шылтоолорду айтып. Анан если в реале взять, то за 4 месяца работы инвентаризация кылбай туруп, булар азыр кандай эсептешин мен биле албайм, элестете албайм. Сиз ошондо канча убакыт иштедиңиз? Бул жерде 4 айдай болуп калды. 3 канча убакыт акчаңызды бербей атат? 2 айлыгымды бербей атат да булар. Ошондо 2 ай иштеген айлык маянаңыздын да акчасын бербей атат, э, булар, э? Ошо канча сом болот? 130 000 карыз булар, мурунку 2 айдыкынчы. Сизге каршы? Сен карыз, анткени аванс алып жүрдүм да ортодончу. Аз-аздан берип жүрүштү буларчы. Айлыгыңды бере албайсыз толугу менен деп, сен крупный сумма деп. Именно кухняга ушундай мамиле болду да. Анткени, например, бардагылар забастовка кылып эле жумушка чыкпай коюшуп, биз андай эметчү эмеспиз. Анан бардагылар чыкпай коюп эле, анан айла жок аларга бериш керек болуп, таап келчү да, айлык акысын. Анан ошо азыркы учурда ушинтип мамасы келип эле аудит кылып эле, бухгалтерияны текшерип эле, баарыбызды жумуштан мындай. Жана видеону көрсөтпөдүңүзбү? Ошондой кылып жана түртүп чыгарып салды, э? Ачуу сөздөрдөн айтып, оскорбление личности кылып, биз дагы эже деп 1-2 жолу кечирдик. Андан уже мен өзүм атыман ал эжеге сүйлөгүм келбей калды. Анткени аял киши менен талашкым да келбейт. Өзү улуу дагы жөн эле койдум да, баласы менен аракет кылдым сүйлөшкөнгө, сый мененчи. Бирок баласы мамам, апам решать этет деп койдум. Ошол акчаны бербей койду деп атпайсызбы? Ошондон бери канча убакыт өттү? Ошо мурунку айлыктарым уже августтан бери алдык.
Августтан бери аны элексиз. Мурунку айлыктарым августтан бери катыган бойдон ордунан минус атып эле. Чалсаңыз эмне деп? Чалсам завтраками эле кормить этип эле. Мына тигине эсептеп атасыз, мына кылып атасыз. Бирок любой эле бул сферада иштеген адам подтверждать этип бере алат да, то что 3 айдын 4 айдын инвентаризациясын кылбай туруп анан биз азыр баарыбызын эсептеп чыгабыз деген бул туура эмес да. И булар азыр инвентаризация кылышкан да. Анткени биздин биякта бир повар баланы калтырганбыз да, эми кой эми жабылып калбасын тиги бул жакшы мамиле кылганбыз да. Анан биздин присутствиябыз жок, булар инвентаризацияны снимать этип салышыптыр. Анан биз азыр негизи мындай да, кухняны жаңы шеф-повар келсе, приход эме кухняны тапшырып берет да, мурунку шеф-повар инвентаризация кылып берипчи. Обнуляция этип кухня обнуляция эткен эмес да. Жаңы шеф-повар келгенде да ошол учурда дагы биз айтканбыз, обнулять этели кухняны депчи. Андай да болгон эмес. Андан кийин булар азыр өзүбүз эсептеп полный чарасы өтөт. Сиз келгенде андай болгон эмес, анан сиз кеткенден кийин ошо өтөт. Списанияны дагы булар ала элек бизде. Булар, например, товар келди, накладной менен ошо товар келгени менен булар списание кылыш керек да. Например, биздин общагыбыз бар, персоналга жасаган тамактарыбыз бар, сасып, эме жоголуп кеткен товар эме продуктылар бар да, өзүнүн срок хранениялары болот да, продуктылар. Аларды биз ыргытабыз өтпөй калсачы. Ошолорду списание кылганбыз да. Ошол учурда ошо списаниялар бизде бар. Анан булар инвентаризацияны ошо списание жок кантип эметип салган, мага аябай кызык болуп атат да. Булар сиздикичи байке? Бул жактыкына. Силердики кандай болуп атат? Силер ошондо бул жакка өткөрүп бергенсиңер, жанагы. Мен шеф-повар обязанностьтимди бияка өткөрүп бергем. Анткени мен учурда кетейин деп жүргөм бияктан. Анткени уже тажап кеттим да, бияктан акчабызды ала албай. Эми любой эле адам иштесе, азыркы учурда баары акча үчүн иштейт. Эми биз уже Москвадан эмгектенип, үйрөнчү нерсени үйрөнүп келдик, анан бияктан уже башка жерге барып өзү развиваться этели деп кетели деп атканда, биякта шеф-повар келген элдер. Келип туруп кухняны өткөрүп берели десек, убактыбыз жок, тиги бул ар кайсы толорду айтып элек, өткөрүп бере албай койгонбуз да, булачы. Кухняны вообще обнулять этелепчиз. Азыр элдер, Сиздики кандай болот? Менин атым Элжар болот. Мен бир ай мурун бияка жумушка келгем. Жумушка келип, ошо кухняны бизге колубузга тапшырып, мындай сөз менен гана тапшырып беришти. Продуктуга мындай эч кандай жоопкерчилик мага мындай кагаз түрүндө тапшырып бергенге болгон жок. Бирок бир ай өткөн соң азыр булар акчаны бербейбиз. Баарыңардан ошо акчаны кармап калабыз деп атышат. Кармап калабыз деген себеби ошондо октябрда иштегенсиз, октябрь айын бербейт атат. Бул акча кармап калабыз деп атышат. Анын себеби бул мындай болуп атат да. Келген продуктылар булар системага кирген эмес. Тамактын, допустим, тек карталары болот. Ар бир тамактын граммажы, канча грамм кетет, кандай болот деп. Ошолордун баары системага кирген эмес. Списаниялар кирген эмес, эчтекеси кирбей туруп, булар мен биринчиде товар принимать эткен эмесмин, продуктун принимать эткен эмесмин, кухнядагы болгон базовый продуктыларды, допустим, айтканда остатокто. Андан кийинки мен тапшырып да берген эмесмин. Демек, мен бул жерден алып продуктуга мындай эмесмин да, мен ага жоопкерчилигим жок. Бирок булар азыр ошону мага жоопкерчилик кылып илип, муну азыр менден жумушка кирип атканда трудовой договор түздү эле сиз менен? Жок, трудовой договор болгон эмес. Эч нерсе болгон эмес, бирок азыр жоопкерчиликти сиздин башыңызга үйүп атышат, Азыр ошонун баарын ошондо канча акчаны берип атышат? Меники бир 70 миңден тегерек болуп калат. 70 миң сом акча. Бул заведениянын аты эмне эле? Честер паб. Честер. Сиздикичи байке? Сиздики эмеспи? Эчтеке жокпу сизде? Силердикичи? Канча убакыт иштедиңиз? Ошону эле айтып берсеңиз. Бир ай. Бир ай, Ишенме бир ай болду. Эмне болуп иштедиңиз? Кухняда повар болдум. Кухняда повар. Канча акча бербейт? Ошондо 5 күн смендикин берет. Калгандарын кичинеден аванс кылып берген да. Эмне деп атат айтсаңыз, мен акчамды бериңиз десеңиз. Айтсам деген мурда деген воскресенье деген, воскресеньеден кийин эми санайбыз, аны 10-нан кийин чалып коелу деп коет, ошо менен. Ошо менен жок, Жумушка кирип атканда трудовой договор түзүштү эле? Жок. Бир нерсеге кол коюп, мен жок, андай эч болгон эмес. Андай эч нерсе болгон эмес. Мияка келдим. Ким менен келем? Элдар байке менен эле чакырып, ошо Элдар байкенин аркасынан иш жасап баштадым. Жашыңыз канча? 19. Атыңыз ким? Санжар. Санжар, Ушундай экен. Дагы сиздикичи? Мен бул жакта иштегениме бир ай болду, бирок мен деген кандай айтсам, акча жактан
кандай мени капа кылган жок, бирок мага кылган мамилесинен мен кеткенге зарыл болдум да. Ким болуп иштечү? Биякта кассир болуп иштедим башында. И кассир болуп иштеп жатып, бул жактын системасын полностью иштеген учурларды көрүп, моменттерди көрүп, то есть тоже захотела просто присутствовать, как поддержать. Сиз ошондо ким болуп иштечү элеңиз? Получается, мен кассир болуп иштеп жатып, бухгалтердин жумушун дагы кылчумун да. Анткени каждый приход келген сайын аны деген системага вбивать этиш керек. Налоговыйга Как операционист, как оператор. Да, вбивать этиш керек. И то есть получается, каждый раз получается, мен иштеп баштагандан бери, оказывается, алар тие майдан бери вбивать этпептир да. Эч нерсе вбивать этпептир. И я, получается, уже октябрда келип майдын эмелерин, отчетторун вбивать этип отурдум да. То есть это и значит, что они никак не контролировали все свои отчеты. У них очень много ливачей, если честно так говоря. У них есть черная и белая касса, например. Черная касса — это которая наша касса. Черная бухгалтерия, да? Черная бухгалтерия бар. Да. А это не должно быть в любом заведении. Сиз мисалы зарплата алганда кандай кылып болчу элеңиз? Зарплатаны у меня получается кандай болчу? Наличка санап берчүбү? Наличка санап берчү, ооба. Бирок деген конвертке салбайт. Конвертке салбайт, наличка салып картага которбойт. Картага которбойт, наличка санап берет. Ошол эле черный бухгалтерия болуп эсептелинет да негизи? Вот. Ошол эле сөзүм менин. Сиз айтыңыз баке. Я вот Сколько работали здесь? 3 недели, наверное, даже месяца нет. Я сюда устроился вот через шефа. Вот, мы с ним договаривались, раз в неделю там выдает зарплату, короче. Вот, меня поначалу завтраками кормили, вот, завтра будет. Я тоже там вошел в положение, там заведение недавно открылось, все такое, ладно, подожду, да, Вот сейчас там 3 недели прошло, там, у ребят, оказывается, тоже не дают, я об этом тоже не знал. Ангин болсо, вот сейчас так выходит, и Мейкин даже, типа, извините, мы сколько сомов там получилось? Мы не можем. У меня сейчас, короче, они авансами давали, еще вызычу лот, короче, у меня сейчас 21 тысяча осталось. Ну, там, по сути, маленькие деньги, но шума не хотелось сделать, ну, приходится, как бы, сами видите. А трудовой договор заключали? Нет, трудового договора нет. Вообще не заключали? Просто, да? Типа, устное соглашение. Вас как зовут? Атай. Атай, да? Хорошо. Здрасте. Как у вас дела? Хорошо. У вас? Какие? У меня то же самое, это задержка зарплаты, оскорбление, и получается, мне еще должны выдать за отработочные дни. У нас, получается, проценты сейчас нам еще убавили, я не знаю, но в сумме до 10 тысяч должно быть выйти. А вы кем работали? Я официанткой. Официанткой, да? Да. Когда вот на работу приходили здесь, получается, трудовой договор не составили или вообще нет? Устно. Не было? Только устно, да? И все? Да. Хорошо, вас как зовут? Меня Саша. Саша, да? Очень приятно. Достор, бул жерде менеджер болуп иштегенсиз, менеджер болуп иштеген бул жактан Байкеда жаңы эле келип калды, анан ошондо канча акча бербей койду дейсиз? 2 айдык алып элекпиз да, 200 бар. 200 000 сомду, э? В общем, там получается за сентябрь менеджер. Просто помимо зарплат я еще закуп оплачивал. И мой персонал, мен персоналым да. Оларга зарплата керек болгондо зарплатаны өзүмчө төлөп берчүмүн да, официанттарга, поварларга. Сиз өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн төлөп берип койчу элеңиз? Ошо менен, короче, 200 000 чогулуп кетти. Просто он сам меня просил, и я оплачивал. И ошо менен азыр я ушел, и ошо акча туруп дагы. Жумушка кирип атканда трудовой договор түздүбү? Биз түзгөнбүз. Ошондо до октября түзгөн. Я, если честно, не читал. Ну, типа, вначале мы читали, сейчас уже не помню. Сиздики түзүлгөн деп айткансыз жаңы эле. Сиздики ошондо кандай деп жазылып турду дедиңизби? Договордо. Биздин трудовой договорда мынтип жазып турганда, здесь сумма не указана, сумма обговаривалась, да, просто владелец мен ошол учурда управляющий болчу. Мы с ней обговорили, да, сумму. И получается, трудовой договорда мындай пропись болчу да, то, что заведение несет от себя какую-то обязанность в наш адрес, да, бизге. Биз учурда өзүбүздүн обязанность, как мен шеф-повар катары, заведениянын атынан менин өзүмдүн обязанностьтарым бар да. Бул чистота на кухне, порядок, техкарта, подача, аркы беректерди мен как шеф-повар обязанность катары так аткарчумун да. Ошол менин милдетим болчу, ошону мен аткарып келгем да. А булар өзүнүн эмесинен уже биринчи эле айында эле уже эмет башталган да. Трудовой договордун уже нарушениялары бар болчу да. Хорошо. Азыр анда кирип көрөлүк, кандай дейсиңер? Азыр ачылды да бул жер, ачылды. Анда кирип, вообще эле бул жакты тартып көрсөтпөчү, ушул жерде туугандар Честер, Честер пабтын бүт сотрудниктердин баары келип, ушинтип нааразы болуп турат.
Урматтуу көрүүчү, эгерде сиздердин автоунааңыздар бузулуп жаткан болсо, автомен тиркемесин сунуштап кетмекчимин. Ал жерден мыкты адистерди тапсаңыздар болот жана анын иштерин дагы көрө аласыздар. Жана ошондой эле үйүңүздөрдө ширетүүчүнү издеп жатсаңыз, мыкты ширетүүчүлөр ширетмен тиркемесинен тапсаңыздар болот. Мындай заведение экен, Честер паб деген. Бул деген мурунку профсоюздун зданиясы деп айтып атышат да. Бул жерде профсоюз бар, ар жакта жогорку кеңеш бар, туугандар. Анан заведение өзү ушул жерде экен. Салам алейкум, аке. Кандайсыз? Слушаю вас. Меня зовут Умар Даданов, проект «Не сахар». Мы бы хотели бы поговорить с руководством. Руководством? Достор, мен азыр руководствого келгиче музыканы азайткыча айтып берип коеюн. Мондай Честер рестобар дейт. Ушундай афиша, публичная оферта деп коет да негизи. Бул жерде кыргызча жазуу болуш керек болчу да. Биз анткени кыргыз мамлекетинде жашайбыз. Тигил жактарды да көрсөтпөй азыр, аны бар көрсөтүп. Тиякта вообще англисче жазылып турат. Салам алейкум. Как вы дела? Достор, ушундай камералар бүт жакта турат. Андан кийин кухнясын караганда в целом нормально экен. Жакшы экен. Мындай бир караганда эле көрүнүп турат да. Анткени бул жерде азыр эч ким иштеген жок дейт. Жумуш болду элек дейт. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Көсөп турасыз. Жакшы. Жакшы. Менин атым Умар Даданов болот. Эмне уруксат жок эле кирип Не сахар берүүсүнө. Жаңы эле жолуктум бул жерде турган неме повар балдарына. Сиз ким болсуз? Анан. Сиз ким болсуз? Мен бул жерде администратор. Администратор. Очень приятно. Хорошо. Добрый жыл карап коюңузчу. Умар Даданов, не сахар берүүсү. Кармай ойлоңуз. Бери кылыңыз. Бери. Кармай ойлоңуз. Ну и. Ошо. Сизге келгенбиз ушул жерге. Эмне деп келген? Кухняңызды көрүп коелук деп. Көргүлө, пожалуйста. Жок, жакшы экен, кухняңызды мактап атам мен. Ар жагында кирип көрсөтсөңөр. Анан калат бахилы чепчик даярдап койсоңуз болмок экен да. Негизи. Жок, биз жумуш еще башталып элек да. Саат 5-тен баштап ачылат экен го. Жок, эми поварлар келгенде келет да, естественно. Анан сиздин атыңыз ким? Асыл. Асыл. Да. Асыл эже. Тигил сотрудниктердин зарплатасын бербей атыптырсыз. Алар бизге арыз менен кайрылышты. Аны мен эме буну биз өзүбүзчө сүйлөшөбүз. Закондуу түрдө. Аны мен бекеринен зарплатаны бербей аткан жерим жок да. Туурабы? Алардын өзлөрүнүн биякта толтура күнөөлөрү бар экен. Көп урдоолор болгон. Көп мына мен баламды просто эле меге тыштап коюшуптур. Баягы карызга белчеңдеп. Толтура. Нервничать болмоңуз эжеке. Баары жакшы. Жок, мен конечно нервничать этесиң да. Мен ушул жерге канча деген акчамды вкладывать эттим, семейный болгон бүткөн акчаларыбыздын баарын тең ушул жака вложить эттим. Ишендим, бул поварлар жакшы иштеп атышат, ушундай кылып аткан экен десек, келсек урдолор көп экен. Анан мен зарплатаны кантип берем аларга? Урдолор көп. Жүрсөңүз азыр тиякта турушат. Продуктлар көп. Бизге ушул жаловаться этип келишти да. Анан кирип, мен журналист болгондуктан эки тарапты тең көрсөтүшүм керек билесиздер. Ушунча ушул жерде иштеген сотрудниктер зарплатасын ала албай. Мен буларга түшүндүрүп айткамын. Булар милицияга жазабыз деген. Милицияга жазганда заявление менен на букве закона. Только бул закон түрлү гана мен сүйлөйм. Соблюдаете? Что соблюдаете? Закон соблюдаете сами? Не соблюдаете же? О каком речь идет? О каком законе идет, если здесь нарушение идет? Я еще закон еще здесь не применяю. Это ваша проблема, то, что у вас до этого не было контроля. Мы тут при чем? Это вопрос уже не к вам. Ну вы же, однако, работали. Мы вам доверили. Мы вам доверили эту. Я даже сюда не влазила. Вообще гилишчи местные. А что так? А тогда зачем вы просите? Зачем тогда постоянно они просят вложения? Карыз улам эле тиги зарплатага карыз, эмеге карыз, тиги арендага карыз, тияка карыз, бияка карыз.
анда мен я вынуждена, мен өзім иштеп жүргөн аялмын. Мен соң жерде иштечимин, мына ошо жерден атайын бошонуп алып бияка келдим. Эмнеге улам эле сен карызга батып кетип атасың? Мына командаң иштеген сөйлөп атат деп келдим. А келип документтерди карасам, толтура у них недостача көп. Бияқта мына камераны қарасам, бұлар өзлөрүн эле тиги тейлеп, мимо кассы өзлөрүнүн эле досторун, өзлөрүнүн эле тиги бири-бирин эле сыйлашып эле, бири-бирин эле монтип обслужить этип жүрүшүптүр. Анын баары кимдин чөнтөгүнөн кетип атат? Менин чөнтөгүмөн кетип атат да. Биякта пострадавший состав, конечно, айтышат да, болгон жок деп. Милицияга бергиле дедим. Милицияга заявление болуп туруп, милицияга келсин, мен болгон требующий документтерди сүйлөшөм. Я буду на букве закона с ними разговаривать. Азыр просто идет инвентаризация, ревизия идет. Мен чөнтөгүмөн канча эмне деген акча кетти. Мына мен просто эле сызга отургузуп кетти. Ревизияны на основе чего снимать это? Мен сага аны мен жооп бербеймин. Мен сага, а сен мага дап кимсиң өзү? Жок, сен тапшырган эле кухняны. Бизге тапшырып бердиңиз беле? Мага тапшырып бердиңиз беле кухняны? Мен сени кабыл алдым беле? Жок, продуктты тапшырып бердиңиз. Жок, мен сени кабыл алдым беле? Мына сиз анда сиз кимсиз анда бул жерде сиз кабыл аласыз? Мен бул жерде хозяйкамын. Уктуңбу? Хозяйкамын. Сиз мени жумушка алган жоксуз, мага зарплата карыз эмессиз, э? Давайте справедливо сүйлөшөлү. Мен азыр булар ар кайсы нерселерин айта берет. Булар милицияга эме жазышты, заявление жазышты. Алар өздөрү келсин, мен милицияга все подтверждающие документтердин баарын тең беремин. Вот ошону мен я буду с ними разговаривать на букве закона. Да, мен айттым, эч кимге эч кандай зарплата берилбейт, до тех пор могу ревизия бүтмөйүнчө деп. Вот. Бул жерде мындай болуп атат да, жана элеки сиз айтып аттыңыз беле, келсеңиз. Тигел эме дейт, ревизияны айтат, биз жумушка киргенде эч кандай ревизия болгон эмес, андан кийин биз жумуштан чыккандан кийин азыр ревизияны эсептесе, биз кандай болуп калат дейт да, бакчы. Кандай ревизия? Жок, башында эч кандай эсептелген эмес. Жок, мындай, мен продуктты принимать этишим керек, чтоб аны сизге тапшырып бериш үчүн, туурабы? Мен продуктты принимать этпесем, мен кантип аны сизге тапшырып берем? Сиз аны менен кантип анда сиз азыр жалганчы болуп атпайсызбы ошондо? Мен ууру деп турабы? Да, бир нерсеси болуп атат да, жеке жумушка кирип атканда трудовой договор заключать эткенбиз турбайсызбы? Ошол нерсе да болуп атат да. Мен азыр айтып атпайм, мен балама бул бизнести полностью тапшырып бергенмин. Балам иштетип аткан. Баламды иштетип аткан балам. Анан мен келсем эле ушунча мен баарын я обнаружила. Мен баламды азыр просто отстранила. Отстранен он азыр жумуштан. Вот я сейчас идет, сейчас ким? Жумуштан отстранен болсо, эмнеге зарплата обещать этет отур? Зовите на основе чего? Анда келиңиз, балаңызды чыгарыңыз. За все прошедшие дни тогда пусть ваш сын и отвечает. Зовите его. Сиз менен иштешкен жоксуз, балаңыз менен иштейсиз. Анда балаңыздан ким болот? Мен эмне доллар казган. Сейчас мой сын отстранен. А потому что мен айттым, момп эле доолап келе берсеңер. Сиз бизди жумушка албасаңыз, сиз бизден отчет принимать этпесеңиз, сиз бизге эчтеке тапшырбасаңыз, мен силерге түшүндүрүп айтсам түшүнбөйтмүн. Значит, сиз түшүнбөйт, мен түшүндүрдүм. Ай, балдар. Азыр деген бизде ревизия жүрүп атат. Мен деген бул документтердин баарын бир сыйра карап чыгайын. Анан ошол ревизия бүтсүн. Баарын карап чыккандан кийин мен силерге зарплатаңар кимге кандай карыз, ким кандай карыз, бүт документтерди карайын. Товарларды карайын, продуктларды карайын, ошолордун баарын эсептеп чыгайын. Ошондон кийин мен силерге ошонун эмесинде, жыйынтыгында мен силер менен сүйлөшөм. Ошондо берилет десем, жанды койбой эле келип атат. Түшүнбөй атат. Эмне кылам мен? Эмне кылам? Сөзгө аралжы. Мына аслы. Менин чашкан переполнен эми как она айтам. Жанагы айткан сөздөрдү. Биринчи шеф-повар бул Адилет. Адилет бuyakta июньга чейин иштеди. Кухняны Адилет лично эч кимге тапшырган эмес. Бул биринчи. Экинчи ашыпканга. Жок, асылжы сөзгө аралжы. Сиз көп нерсени мен атыма, менин моякта жаш кичинекей балдарыма канча деген ачуу сөздөр айтылды. Бул экинчиден. Үчүнчү. Жок, укула. Жок. Вы не имеете права на личность переступать. Жок, уксаңар мени. Үчүнчү. Бул ай сайын ревизия болуш керек кухняда. Это обязанности шеф-повара и главного бухгалтера. Андай нерселер айтылган, кылынган эмес. Төртүнчүсүнүн баарыныкы трудовой договор болгону бүт баарыныкы задержка болгон. Азыр булар ревизия чыгарган күнү дагы булар туура эмес чыгарып койду да. Анткени буларда жок
жок, списаниянын бланкалары жок. Нерсеси жок да. Азыр списание жок Биз ага жооп беришибиз керек. Списанияны базага киргизиш үчүн 300 томдук списаниялар бар. Мен ушу күндү күтүп туруп, менин полкамда бүт чектер бар. Мен бүт пакеттен алып чыкчы. Мен полкама бүт чектерди алып чыкпачы. Мен полкама бүт чектерди алып чыктым. Мен ушу иштеп аткан күндөн бери бардык чектер чогулуп келген мен буяктан. Ушу күндү күткөм мен, ушу болорун мен сезгем да. Мен ошон үчүн списанияны дагы копировать этип туруп жазгам мен балдарыма. Ошо списанияны алып келген күнү дагы бияктан 3 бухгалтер керек. Как минимум 2 жума базага кирет. Анын баары тең списание. Фотосессия, Руслан Байкенин пробалары, дегустация, ар кайсы конокторуна пробалар, чтобы подтвердить меню да. Экинчисинен жок, эми жок, асылжы, сөзгө аралжы. Мен уккула. Асылжы, уккула эми. Менин проблемам толтур азыркы учурда. Мен чыдабай келатам да. Мен ушун үчүн жарылдым азырчы. Бул 5-чи нерсеси, бул мындай да. Например, менин документтерим жок азыр. Моякта мен полкамда берчи алым бар. Мына бүт чектер. Моякта бүт чек бар. Еще теякта бар. Еще муха, мен дагы бир повар балам катып жүргөн чектер бар. Мен иштеп аткан күндөн баштап мо чектердин бүт баары бар. На букве законуна сүйлөшкүңөр келсе, мояктан надо будет налоговыйдан дагы проверка келсе, мояктан чыгарып койсо, жөн элечи. Ошон үчүн сый менен эле мен сый менен Руслан Байке менен сүйлөштүм, Асылжы сиз менен сүйлөштүм. Мен сый менен сүйлөшүп келгем. 3кө чейин эмне деди Руслан сага? 3кө чейин берем деген. Берген жокпу? Наличка чыгыш керек болчу. Көчө заведение токтоп калбасын деп Асылжы мен моякты иштеткем. Балдарды мен чыгарып келатам мен могу жердечи. Ладно деп сабыр сактап чыгарып келатам. Балдар иштесин деп. Мен тет Мухаммедти алып кеттимби? Мен надо будет мояктан любой поварды алып кеттим. Моякка иштетпей деле койдум. Азиз деген чакырган жанагы шеф повар балаңар менин дос балам. Ал силердин тууганыңар да берек экен. Ал эми ошол дос балам менин иним болуп калат да. Ага жамандап, жакшы сөздөрдү айтып кетиптир эже жамандап. Ал жерде сөз келип атат. Ушунча карызга батып отурсуз. Далилдешиңиз керек эже. Далилдегенге сиз өзүңүз элементарный ревизия деген эмне эже? Ревизия деген бул сизге бирдемкени тапшырат, сиз аны санайсыз. Балам бул бизнесте канча жоп, канча желди, желген жок деп санайсыз. Бул бизнесте мурда болгон эмес, опыты жок. Анан бул чисто эле баягы ишенип койгон да. Ачылышындачы. Ишенип койгон, улам тиги управляющий келет, шеф-повар келет, немелер келет. Анан биз мынтип коебуз, ой баарын кыйратабыз, ой баарын салып коебуз, бухгалтериясын ордуна коебуз, тигинисин коебуз, мунусун коебуз деп ошентип иштетип жүргөн да. Ал балам болсо, бул чындап эле мен буларга деле түшүндүрүп айткам. Чындап эле бул балам билбестик кылып коюптур да. Анан ушул ал акыбалга алып келди. Анан булар действительно булар баягы эме под горячую руку попали. Под горячую руку попали они. Да, мен буларды дагы түшүнүп атам. Мен буларды деген баягы өзүм баягы жийиним кашайып, кимисинен чыгарарымды билбей, ал бул иштегендерден чыгардым. Ооба, мен өзүм эмоциональный кишимин. Бирок ушунчалык күйүп кеттим да, мен ыйлаганымды сурабагыла. Ыйладым, балдар, ушу силерге ар бирөөңөргө келип, ушуну чыгарып берип койгула балдар, жардамдашып койгула, тигинтип койгула деп суранчып элем. Десем, ооба, суранчысыз эже дейт. Анан эми ушу кылганыңарды мен кантип кечирем дедим, кантип кечирем. Ар бирөөңөрдүн ушунчалык мына сага келип мен сурандым деле. Элдияр, тигим сүйлөшсө эже. Любой адам сизге навстречу чыгып, сизге неме болот. Мен айттым го, мен өзүм эмоционально айтып атпаймынбы, эмоционально кеткиле жоголго деп, ал видеолор бар. Ал жерде видеолорубуз бар эже. Ооба, видеолор. Видеону көргөзсүз. Урулар деген, мындай деген, тимде деген бүт видеолор. Жаным батып кетти да. Жаным батып кетти да. Силер деле ошону кылмаксыңар да. Сиз айтып атпайсызбы? Мен өзүм эме. Эгер мен ушуларга ишенбей, таптак эме кылбасам, булардын иштеген жайдан бери иштеп жүрүшөт. Күнүгө келем жумуштанчы. Мына мен азыр ушуга чейин мына мен боо жерим бышып күйүп турат. Келип ыйладым, балдар, силерге ишендим эле го. Айтпадыңар беле, ой эже баары сонун болот деп. Бул эмне? Белчеден карызга баткан. Анан мен кантип күйбөйм балдар, айтпачы, кыргыздын балдары. Мен бир отчасти мен да буякта нөлөрүм бар. Бул биз ушул балдарды кантип тарбиялаганбыз дедим да. Кантип тарбиялаганбыз? Кыргыздын эле балдары. Кантип мага келип алып, мени монтип талап отурушат. Анан кантип жиним келбейт. Ишенгенмин да ушул кыргыздар.
аны айтып күйүп жаным батып бышып кеткенден ошону жасап атам. Вот сауырчыл, например, смотрите. Руслан. Мына могу жерден боздоп ыйладым балдарга көзүнчө. Балдар, ай, кантип кылдыңар, кыргыздын эле балдарысыңар го. Ким тарбиялаган силерди депчи. Ким? Да, мен да күнөөлүмүн. Мен балам үчүн да күнөөлүмүн. Ушу жаштарды ушундай поколение чыкканначы күйбөгөн жерди гүл кылышты. Поварларын кубалап койсом, бирисин сүйрөп кетет, бирисин неметип кетет. Могу жерден прям захваттуу ишти. Вот жок, мындай болчу да. Элдияр биринчи жумуштан кетирилген да. И ушул күндө сразу элечи, ал башка поварлар айтып атпайбы, типа сразу мен кетесиң депчи. Кача жумуш болуп атат. То есть кечинде во время работы, да, вот берет и всегда со мной идешь. Ну в начале же, в начале из-за чего началось? Да, в начале из-за чего началось? Мы уже все попрощались, все, мы говорим, типа, работу сдает и все. И вроде бы все нормально, да? Нормально все что. Но в этот момент, когда вот здесь вечер, люди, он на кухне ходит. Мы говорим, ну, сен уже все, кетпедің бе? Давай домой, да? И он в этот момент, жоқ, мен бияқта тұрып тұрам, вот это мои повара. Мен негізінде ошоны айттым мен сілерге, айтсаңар, өзіңіз жооп беріңізші. Жоқ, неге? Ошоны мен сілерге айткам. Силер айттыңар, ревизия снимать этебиз. Биз ошонун негизинде анан сага акчаны санап беребиз дейт. Силер кантип мен жок, ал жерде ревизияны мага мен немемде, продуктумду мындай айтканда, силер кантип аны эсептеп бересиңер. Фактически снимать этип. Фактически, мен кеткенде мен жооп бербейм уже ага. Мен кеттим, мен жооп бербейм. Негизиненчи. Мен жокмун. Сиз мына мисалы сиз бир жерде иштеп атасыз. Сиз ал жерден кеттиңиз, бир жума аякта жок болдуңуз, башкалар иштеп атат. Сиз ошого жооп бересизби? Сиз жооп бербейсиз да. В общем, балдар мындай да. Баягы да, бир бизде мындай жаштарды чоңойтуп алыптырбыз да. Бирдеме болсо эле баягы революция, улам революция болуп отуруп, ошол революциянын жасап отуруп кичинекей эле бирдемени издешип эле, анан эле ошондон эле момунтип көбүртүп эле анан революция кылганды үйрөнүп алыптырбыз. Вот жаштарга эмнеге ошондо акчаны, зарплатаны эмне негизинде бербейт, ошону айтыңызчы, революция негизиненби жагында болот. Укпайт экен буларчы. Жакшылап түшүндүрүп айтсам укпай койду. Мисалы мына меники бул жерден азыркычы келген мисал бул жакта балдардын баары тең мага айтышты. Зарплатаны бербейт деп. Бул байкеда келсеңиз байке. Түшүндүрдүк да, туралы. Сиздикин дагы жигит. У меня в процессе, да. Месяц, ошо канча акча деп аттыңыз? Там почти по 200. 200, 200 миң тегереги. Мына ушул жерде бул байкенки дагы очойт экен, бул байкенки дагы ошол болуп атат да азырчы мен сурап. Этому человеку мы не будем выплачивать зарплату. Берилбейт. Потому что есть факты, есть ну, потом у меня видосик есть, и этот, где он здесь сидит на рабочем месте и сидит. Да, если на рабочем месте сидит, на его столе находится алкоголь, находится все. То есть сиз жумушта ичпейсиз да, туурабы? Вот, ну здесь были факты, да. То есть есть закрытые чеки под его именем, где у него расписывался. Под зарплату. Под зарплату. Ну, что? А вообще пить он ал жерде, жок. Ал жерде пить. Сизде болбойт да туурабы бул жерде. Иштеп отуп ичкенге болбойт да. Кимге? Вообще болбойт бияқта. И вот, и здесь этот человек присутствовал, и он так пил, да? То есть, ну, а как я буду выплачивать зарплату, если человек на рабочем месте вот здесь приходит, и во время работы залда жүрөт, и ходит со своими друзьями, пьет, выпивает. Как это будет плачивать? Ал жер мындай болгон. Айтатпайм, балдар. Биз экөөбүздүн перепискабыз бар. Экөөбүздүн перепискабыз бар. Ал жерде чек бар. Ал чекте айтылган бар. Мына мен коноктор чакыргам. Ошол конокторго мен ушуларды баягы биякта реклама кылып, мен как шеф-повар катары мен буларды чакырып келип, ушул жерден конок кылып, бул жерге келип тургула. Жедир ичирип ушуларды баягы бул жерге көндүрөйүн деген себеп менен мен буларды мен өзүм зарплатама жапкам. Өзүнүн уруксаты менен. Ал переписка бар. Ал чектин сүрөтү бар, өзүнүн перепискасы бар. Ошол жерден өзүнүн уруксаты бар. Ал жердечи. Анан азыр бул жерде канча жол эле дейт андай. Ал жерде көп эле болгон. Вот. Один раз позволил, что он гостей привел. 30 миңдин тегереги да. Ал сөз негизи бул айтылып сүйлөшүп келгенбиз. То что мен конокторду чакырып келип, мен эми түшүндүм, теги тааныштарыңызды чакырып анан өзүмдүн зарплатама, анан сиз өзүңүздүн зарплатаңызга жазып коесузбу? Ооба, мен өзүм зарплатама жаздырып, мен сойт эте болосузбу?
аларды Жоқ. зарплатасынан. Вот мы это все минусуем. Но уруксат берилди беле негизи. Нет, ну смотри, один раз, да? А здесь сколько было? Сколько таких? Уруксат берилип атпайбы? Туурабы? Bir жол берсем, сразу отыра бересің. Жок, ал бир күндүн ичинде монтоп болгон жок да. Ал допустим, ошо уруксат алынгандан кийинкилери допустим болгон. Ал жерде допустим сүйлөшүп келгенбиз. Мындай экөөбүз отуруп сөздөр болгон. Мисалы, мен атайын бул жерге конокторду чакырып атам. Мен өзүм зарплатаман, өзүм акчаман, мындай айтканда. Мен бул жерге реклама кылып, ошол адамдарды чакырып бияка жедирип ичирип атам депчи. Деп өзүнө деле түшүндүрүп келгем. Мен бул жерден, допустим, мен өзүм чөнтөмөн көп болсо бир 5000 сом акча алгам. Например, я повара нанимаю, я же повара нанимаю, чтобы он там находился, а не здесь. Или он гость мой, или он мой партнер, или он мой управляющий. Мне бияқта отырады, с гостями общается, когда он там, у нас кипит работа. Он не присутствует на работе, он здесь. Китель один раз ты надевал, хоть один раз китель. Сюда приходил в рабочем форме? Ни разу ты не приходил. Ты всегда приходишь в этой футболке, хоть один раз покажи, где ты китель надел и пришел на работу и стоял там. А если есть? Нету такого. Ты ни разу без с кителем не был. Китель жоқ келген, да? Вот в футболке такой приходил, каждый день без кителя. У нас вообще. все видеозаписи есть. Вот, давайте видео посмотрим. Вот когда будет видеозаписи, я тебе не покажу, пока милиция. Нет, подождите. Милиция Эмя Гумайнча, он запрос делает, вот только тогда я буду. Я могу показать, Жо биздин видеого чейин чыгып кетет. Бересиз, сизге видео эгерде бар болсочу. Давайте этот. А бул мисалы неме Руслан байке сиз көбүрөөк билет экенсиз да, бул байкенкичи 200 000 сом дейт. Элестетиңиз зарплата. Поставщик. Bizde этот, у нас сейчас этот. Ну я ему вчера только выплатил. Право? А берчиз бар. О, только я с ними договорился, но да. Я ему сказал, типа, я ему выплачу, когда сделаем мы ревизию было. Да, зачем? Мы сейчас считаем деньги. Так, о чем бердиңиз бе? О. Берген турбай байке. Нет, там 30 000. Да, там маленькая. Ну я ему выдаю, Айтпайсыңар го анан ошону берди деп. Я не отказываюсь. Я не отказываюсь. Я алганын качан бер? Бересиз? Да, берем. Нет, с ним. Просто у нас один человек только. Остальные у нас все получают зарплату. А это мы не будем выдавать. Вот бул байкенкичи. А он уже мындай бунун таанышым мен учпай тур. Таанышым мен бул балага тарынганым, мен бул баланы өзүмдүн үй бүлөмө посвятила. Ну, как бы была в семью, да? Төлөө өткөзүп, бата берип, алтышка жакшы иштеп бергиниң деп. Мен бул бизнести жакшы билбегениме байланыштуу өзүмө окшогон ушул бизнести иштеткен тааныштарыма барамын. Барсам алар айтат, ай сен ким бар аякта дейт. Ой, шеф-поварым жүрөт, шеф бармын деп жүрөт десе, ай эмне айтып жүрөт аякта дейт. Эмне болуш керек десем, булар разовый эле сотрудниктер экен. Шеф-повар, шеф бармын. Акасы бармынды коюп коюшат экен дагы. Эме бир работу поставить, всё. Ошону менен кете бериш керек экен. Байке, сиз мага ушундай доверие кылдыңыз. Рахмат. Всё, мындан ары сизге жумушуңузга ийгилик каалаймын. Биз кеттик деп кете бериш керек болчу да. Нет, 10 ай бою отурат. 70 000 сомдон 10 айда 700 000 сомду алып кетип атат. Бул это справедливо? Вот шеф-повар пришел. Кантип алып кетип атат? Зарплатада. Зарплата иштеген айлык маянасын алды. Айлык маянасын. Бирок он же мог сказать. Эже ушинтип эле мына. Тем более муну как братишка катары эсептеп аткан эже. Мына мен ушул жумушумду кылып бердим. Мына сизге мен разымын. Бир эжемдей эле болуп калыптырсыз. Мына кухняңызды коюп бердим. Мына өзүмдүн положено акчамды алдым. Ишиңизге ийгилик мына поварларым деп эле кете берсе болот эле да. Жок. Айлыкка отуруп алган, 100 000 сом айлык алып алган. Кайсы? Келген коногун саны 5 конок. Кичине уят деген болуш керек. Инсап кайда? Эмне үчүн мен күйбөйм, кантип мен ыйлабайм? Инсап кайда бул балдар? Тем более балам келет дагы күнүгө мама зарплатага жетпейт, мама тияка жетпейт. Күнүгө вкладывайм. Акчамда түгү болот да. Келсін, Руслан байке келсін, Руслан байке. Из-за чего это вышло? Смотрите, вот у нас только претензии с одним человеком было, да? Остальные у нас, мы с ними есть договоренности. То, что без второй перевес, все есть договоренность, но
нам дайте договор время. түзбөт турсуз да жумушка киргенде. Да, у нас есть ревизия, сейчас просто ревизия болуп атат. Анан бияктагы мага кайрылган мисалы сотрудниктерге, байкелерге айтып койбойсуңарбы? Биздин азыр акчабыз жок болуп атат. Биз бирок беребиз акчаны депчи, төлөп беребиз деп айтпайсыңарбы? С кем я разговариваю? Так. Санжар, правильно? Кечээ Санжарга эмне акча төлөмөсүң? Потому что он у меня не работает, а Муха у меня работает. Муха у меня не отпрашивался с работы и взял, ушел. Просто ушел. Он мне в 8 утра написал. Мухадан кеп. Бір повар башка бар да. Он мне, короче, мындай айтканда, типа, я еду на свадьбу деп жалоб аткан. Я ему сказал, жок, сен мага суббота күнү именно керексиң да, суббота күнү. Он говорит, хорошо. А потом берет, и вот у меня даже переписка есть, вот, курс коем, да, видишь. Просто видите, вот из-за этого вот это порядка нету, они просто берут, уходят. Вот как говоришь, вот. Саат 8-де, эртең саат 8-де мага, шеф, я тоже понимаю, вас мне тоже поймите, мой лучший друг женится. Шеф, мен күйөө жолдошум, он обижается. Шеф, барышым керек, болуп калды, то все. А потом я вот этот, Муха, ты почему Санжару сам ставишь оклад, обещаешь, что сегодня выплатим? Я на это давал согласие. У нас есть определенный расход, который мы покроем каждый день, больше не выдаем. Я не заказал Санжару, я не позвал шефа. А хотя Санжар говорит. То есть Санжар вот, например, кече, мен аны чакырган жокмун. Менде вот Муха бар, кетип калган да. Чакырбасаңыз өзү Санжар сен сиз ошондо өзүңүз эле келип эле жөн эле иштеп туруп кетип калдыңызбы? Жок, Муха, башка повар алыс этот сурап алганда, типа, вот меня займи депчи. Ну, этот, он же не на меня работает, Муха же на меня работает. А сизге айтышкан эмес беле? Вот, саат 8-де жазып атпайбы, а мен саат 8-де уктап атам, потому что мен бияка 5-ке чейин иштегем да. Мен күндүз уктайм да. Анан кечинде кара келип карасам, Муха жок, а Санжар жүрөт да бияктачы. А мен неге ага акча төлөйм? Потому что мен Мухага зарплата төлөйм да. Ал Муха өзүнүн зарплатасын алып, Санжарга төлөсүн өзү. Потому что он его попросил за меня. Туурабы, мен эмес да. Я же не отпускал Муху. Вот ушундай да. Сизге түшүндүрүп берди беле? Я ему вчера также объяснил. Сизге түшүндүрүп берди беле? Мени бияка чакырганда бүгүн төлөп берет деген да. Анан туруп иштеп бүткөндөн кийин жумуш бүткөндө 1 саат 2 саат калганда бербейм деди да. Анан чалып сөйлөшкөндө ал мен берем деп айткан деди да. Анан ошону айтсам, анан дагы башкача айтты, ошо сөздөрдү айтты. Жо, сен бул неме, бул байкеби? Ошо я вам Нурсултан, Руслан байке менен сүйлөштүңүз беле бияк мен? Жок, мен чакырганда биринчи мыякта иштеп жүргөн повар дебеди. Ошол байке чакырган. Үйүнгө иштеп берип кой. Жумуштан кетип бартканда акчаны төлөп беришет, уже айтып койгом дегенде. Тошон төлөп берет дегенде, тошон төлөп берет, алып кетесиң деген. Анан келип туруп, керер менен сөйлөшөйүн десем, ананыраак сөйлөшөбүз, азыр иштей бер деп койду. А мен аны сөйлөшүп да койдум. Ананыраак сөйлөшөбүз деп айттыңызбы? Анан кийин жумуш бүткөндөн кийин барып айтсам, анан уже башкача сүйлөп баштады, кайра ушул сөздөрдү айтты. Ага чейин беребиз деген сөз менен. А башында эле айтса кетип калмаксыз да, Ооба, башында айтса эле кетмекмин. Башында ананыраак сөйлөшөбүз. Я же не знал об этом, вот я вам показал переписку. Просто эртең менен жазып атпайбы, перед фактом меня ставят. И все, а мен карасам у жакта, ну ладно, типа, хорошо. Күнөө тегил поварыңыз экен да? Ооба. Вот. Например, анан ага айттыңызбы акчаны берип кой деп? Ооба, вот мен сразу чалып, я же ему сказал же. Не деп берем дейди? Он все. Аягына чейин көзөмөрлөп алып берип коймуңуз акчасын, иштеген акчасын, туурабы? Жок. Иштеген баары бир эмгек да, иштеп берди да, ошол нерсесин. Жок, мындай да. Например, менде бир сотрудник иштесечи, если его кто-то заменяет, я за это не отвечаю, да? Вдруг он заменяющему пообещает 10 тысяч за одну смену, туурабы? Бирок өзү акчасын, өзү чөнтөгүнөн берсин да. Не со своего, потому что я с одного нанимал, но не его, да, нанимал. То есть он, по сути, у меня не работает. А так уруксат бересиңерби ошол? Мисалы, өзүнүн жумуш бошобой калса, башка бир поварларды чакырып келгенде. Андай уруксат жок. Вот, он без разрешения взял. Я ему говорю, я ему за это штраф будет за это. Потому что, бул мага негизи эле мурунку иштеген акчаңызды ала элекмин деп атасыз, Аны эмне көрүп атасыз? Мурунку канча смена дедиңиз? 5 сменанын акчамды ала элекмин дейт. 16 по 31 у нас зарплата идет до 10 числа. Мен сага түшүндүрүп берем бу. Что ты мне сейчас другое сейчас говоришь? Жума сайын бересиз деген сиңерде туурабы? Нет, ну, келгенде жума сайын бересиз деп сөзгөнбүз. Анан кийин эми 6 айлап, 1 жылдап бербейт, 3 күн кечиксе эле момунчу эле душ этип келишет да. Ну, разве так можно? Я же нормально уже объясняю. Мындай да. Когда мы меняем состав, полностью мы же поваров всех поменяли же.
когда меняем состав, бізде по-любому ревизия болады, да? Почему? Потому что мы должны посчитать смены, реально ли выходили. Вот мы должны это посмотреть же по системе. И а как мы будем выдавать зарплаты, а потом говорить, типа, ты не был на смене, и возвращать это акчасын қайтап бер депші. Они же не вернут же. И мы из-за этого. Но у него зарплата 16 по 31, они выдаются у нас до 10 числа. Я сказал, до 10 числа? Айтпадым мен. Сөзкөнде бізден жұма сайын аламын деп сөзкөнде жоқ, мен саған ай сайын дегенге мысалмен айтып қойды. Ай сайынғы өткөріп салып атат да, бұл жерден төлөгөндө. Потому что мы проверяем сейчас. Отчетты бир айлай. Сен өзіңе сүйлөтші. Вот давай пусть он. Мен бұл кишини алып келип атпаймынбы? Мен буга жоопкерчилик болот. Ну, нет, подожди, Санжар. Мен саған сүйлөштүм беле? Ондарда берем деп айткам да? Жоқ, біз сөзкөнде жұма сайын деп өтіп керек, ай сайын емес. Нет, подожди. Когда ты последний раз пришел, я тебе сказал, 10 числа я тебе дам. Ушла сөз болчу эле? Болгон. Ну все. А что ты не ждешь? Эмнеге олунда жұма сайын беребиз деп туруп? Потому что ревизия идет. Как мы можем взять деньги? Ревизияга бунун кандай тиешеси бар? Ну мы вообще зарики не выдаем, мы держим зарики. Чыккан эмеспи, ошону карайлык. Мисалы, жұма сайын карайт да. Повар, допустим, мунукун, атайдыкын, жұма сайын. Булар жумалыкты, буларды эсептеп бербей, булар элдин баарына бир айлыкты кошуп туруп, бунукун да кошот да. Булар менен коштуу санап беребиз. Результаты болуш, конок болуш керек да ал үчүн, буларга зарплата бериш үчүн, коноктор келиш керек да. Коноктор болбосо, акча болбосо, эмнесинен берет төлөп. И так эле балам акчасы агасы анысына карабай кайра эле берип атты да ушуга чейин. Кээ бир организациялар бир жылда 6 айлап бербей жүрөт, Нет, 3 күн болуп кетсе эле он душит. Это от чего? От того, что булардын көзүн май басып, уже эчтеке көздөрүнө эчтеке көрүнбөй калган. Акчадан башка. Оказывается, правильно говорят. Для того, чтобы работник начал работать, он должен быть немножко голодный. Менин балама такой опыт большой, огромный опыт. Буларга көп акча коюп койгон. Көп түрүп койгон буларды. Видите, просто лишь действительно ушундай болчу, да? То есть у нас зарплатный фонд слишком большой. Когда мы начали всех сокращать, говорим, ну это нормальное явление. Потому что привыкли же большие зарплаты получать. Да, мы начали сокращать, все, ну некоторые начали убирать. Но это нормальное явление. А сейчас начали делать ревизию. Не тянет бизнес, не тянет, нет, вы тоже поймите. Сейчас мы делаем ревизию. Как только всех посчитаем, мы рассчитаемся. Вот Санжар, я тебе сказал, он 10 числа траур. Айткам еще до этого, неделю назад, по-моему, тебе говорил. Атая, вот, сегодня мы его рассчитываем. Айткаңыз беле? Айткан турбай? Нет, мага келген, ал балам уктап атат, сен эмне мага келип атасың деп урушмун. Нет, он мне звонил. Если не хочешь меня со мной ругаться, просто не показывайся. Я азыр еще не это, буларды мен азыр кечире элекмин. Я еще не остыла. У меня вот это вот күйүттүм, дагы эле токтой элек, басыла элек балдар. Ушунчалык акчага көп. Акчадан башка эчтеке көрүнбөй калыптыр да. Могу жерге касса болгондо, могу жерге баары мен деген мага бер деп вот так отталкивают. Ай, күйдүм балдар, күйдүм. Бу оба мен билем, баардын үй бүлөсү бар. Но бирок кичине бизди деле ойлошу керек. Же киши болбосо, же акчага касса түшпөсө, каяктан беребиз биз? Слышали? Как они? Мен сөз ачып коеюн. Сиздин акчаңыз ошондо байкенин акчасы кандай болот? Умар байке, Руслан байке. Мы с вами общались да. Асыл же мен мындай эле айтайын. Руслан байке мен недавно эле келип сүйлөшкөм. Жок, эми дайте, пожалуйста, мне сказать. Мен айткам, моякта көп бар эмгектин, это не наша проблема, то что считаются деньги очень долго, да. Мне каждый көчөлө мага бүт бар эле мояктан отургандар келиптир, ромойке деп мага айтышып туруп, өзүнүн нааразычылыктарын айтып мага, мондой болот, тиңдей болот. Я 2 дня назад подходил и общался с Руслан байке лично, эркекче сүйлөшөлү. Не обижайте их делечи. Ладно депчи, сый менен, урмат менен бололу депчи. Балдардыкын төлөп берилиш деген. Азыр отуруп туруп, могу жерден изучууну не кереги бар? Ладно, хорошо, если говорить типа насчет келип менюну коюп бериш, это без проблем. Надо было это обговорить заново. Сначала, когда я сюда приходил. Ладно, азыр менюну коюшпай коюп, Бишкектин расценкасы бул $1000 өйдө. Менюну коюп бериш. И все. Кухняны коюп, менюну коюп бересиң, тех карталарын бересиң. Поставщик, эч ким таап бербейсиң, жөн эле меню поставил, ушел. Это 1000 баксов. А почему ты не уходил? Не, это было обговорено заранее. Если бы они хотели бы, я бы ушел бы. Анан туруп азыр на меня вешать все это, я не буду терпеть. Мен канча мояктан бүт баары меня знает. Мен ак көңүлдө, жөнөкөй эле, простой эле, айылдык эле баламын. Мен көлдөн болом, мен жөнөкөй баламын. Мен эч качан ар бирөөнүн артынан да сүйлөгөн эмес.
мен артыман могу жерден Руслан байке сиздин устуңардан дагы көп нерсе мен артыман сүйлөнүп тур да. Ошон үчүн көчөм мен чыдабай келип өзүмдүн дагы айлык акымды сурайм да. И насчет ревизии, которая проводится, ревизия должна проводиться каждый месяц. А давайте вот реально возьмем, да? Выручку, месячную выручку и месячный зарплатный фонд ихний, месячный, да? Даже если посчитать, у меня вопрос, а заслуживали вы эту зарплату, да? Справедливость должна быть, а справедливость. Нет, мындай да, если когда вот это делается, месячный финплан болот, любой заведениеде месячный финплан болот да. Ладно, если по плану болсо, финплан берилет бизге как шеф-повару, как тактын начальниктердин арасында бизге финплан берилет да. Биринчи айдынчы. Вот, например, мы сделали выручку, ошо выручка жараша финплан берилет, финпланга жараша биз график коебуз. Ошо график менен биз чыгабыз. А таких немелер биздин атыбызга это делалось. Вот азыр бир жума иштеген жокпуз, бирок мурунку ай ошондой эле иштедик да, почти. Мурунку айдын ортосунан баштап иштедик, потому что биз деле түшүнөбүз, то что заведение минуска келип баштап, там многие эме ситуациялар болуп кетти, закуп, макуп, тияк, ал учурда мен уже шеф-повар эмес болчумун да. Мен жөнөкөй линейный эле повар болчумун. Анан ошондо мен өзүм эле билгем да, то что уже башталды депчи. Банкротство башталганын эле ошондо эле сезип баштаганмын. Мен просто эң обидный нерсе, мен артыман мен эч кимге жаманчылык кылган эмесмин, Руслан байке. Бирок мен артыман жаман көп сөз сүйлөнүп тур да, сиздин артыңардан дагы көп адамдын артынан мен артыман жаман сөз сүйлөнүп тур да. Мен эчтеке дегем жок. Если бы я хотел бы, я бы всех бы забрал бы, Асылжан. Честно, Руслан байке, если бы я хотел бы, я забрал бы. Мой аяктан, бирок Жо, мен эч кимге Почему я обиделась именно тебе, Гим? Жо, мен Асылжан. Сен мага мочеден эче, мен сизге аябай ыраазымын. Эч кандай күнөөм жок, эч кандай доом жок деп чыгып кеткен да. Чыгат дагы тияктан 200-лүк болот атпайбы? Тияктан эле барып алана милицияга кто первый эмесин жазып атат? Он, анда мен кантип күйбөйм ай. Могу жерден чыгат, вот могу жерден эле эже, мен сизге эч кандай күнөөм жок, доом да жок. Эме кылган, мен сизге ыраазымын аябай. Мен сиз менен ушундай жакшы коштошоюн деп тиги үмүтүм бар болчу деди да, жакшы коштон. Анан мен айттым ай, ушунчалык мен күйүп атам, Рома. Ыйладымбы ушу жерге сага туруп алып? Ыйладымбы? Деп менин кабинетимен чыгып кетти дагы. Анан тияктан барсам, булар да тиги Элдияр болсо баягы кыйкырып эмоциональный, мага окшогон эмоциональный бала экен да. Кыйкырып алып, анын деметет. Нет, этот ар жактан барып алып, первый пишет заявление милиции. Ана кантип күйбөйм? 200-лүкпү бу? Насчет этого. Сиз экөө сүйлөшкөндө, Асылжан, если браться в подробности, биз ал экөө ал нерсе жөнүндө 3 күн мурун сүйлөшкөнбүз. Элдияр кетти, мен кирдим, силер айттыңар, мондай иштейбиз деп. Мен силерге финплан түзүп бердим. Мен ал негизинен эле мен милдетим эмес, финплан түзүп берипчи. Мен Асылжан, мен кетейин деген оюм деле жок болчу. Нормально иштеп берейин дегем. Руслан байке, силер деле билесиңер. Взяли и просто убрали да. Потому что мен фактыны көрүп калдым да, ошончо рас, ошончо. Это обидно, да? Зарплатный фонд огромный. Мындай болчу да. Просто фонд огромный. Мы не в плане это все мы делать. Руслан байке. Да, Ольсан. Нет, какие это за тобой вещи были сказаны? За тобой, Руслан байке. Мы не перед камерой. Руслан байке, не перед камерой. Мен ушул катына 84 Насчет Семен, Руслан байке, мне просто обидно. Я вчера сижу, мен артыман сүйлөшүп атышат. Канча алган көрсөң. Сага монтип. Тикке чачыңа тик турат. Кана конок, кана выручка. Пусть придет человек. Это разве мошенничество? Бирок перед фактом вчера поставили. Я бы сюда нормально разошлись. Нет, разошлись. Но Бияктан нормально разошлись дегенде бул жактын зарплатасын эмне деп чечтиңиз? Мындай да? Бул байкен. 84 миң октябрда алган 84 миң октябрда алган, иштеген акчам 40 миң. А мурункудан 110 миң алган болчу. Ай, кайсы результатыңа мен төлөйм? Мен результат менин проблемам эмес да, Умар байке. Менин проблемам эмес да, то что у заведения дела не идут, это не наша проблема. Руслан байке, если мы с вами договаривались, ну говорите. Бул жак мындай кылып айтып атат да, тегил. Сиз мисалы мага зарплатаң момча ай сайын деп айттыңыз да. Ошол акчаны бериш керек деп отур.
Сиздин акчаңыз барбы, жокпу, билбейм деп атат да, бериш керек деп айтып атат. Бирок ошондо атасызбы? Жок, меники мындай. Ошондо атасызбы? Ошондо мен негизи башында как бы сыймен эле кетейин дегенде хорошо депчи. Анткени мен Руслан Байкелди жакшы эле таанып, ушул учурга чейин сыйлап поварлардын задержкасында болсо, мен кармой эле келгем. Балдардычы, эй, берет акчаңарды депчи. Анан туруп ортодон мен тура жөнүндө мен эмне жаманчылык кылган үчүн мен артыман көп сөз сүйлөнгөн үчүн мен ушул нерсе Я даже не понимаю. Я с тобой нормально, руки пожал, все, пожалуйста, претензия жок депчи. Мен артыман сүйлөнгөн. Мен сыймен эле кетейин эми. Ар жакта мен мурунку айда октябрда 78 миңдей алып турмун. Ошол учурда эле мен бир 45 миңге иштегем. Өзүм графиктерим боюнча эми ал эметилет да. Тактыкталат да, эми проверка болот да. А бирок мурунку эмемде бир 110 миңдей бар болчу да. Сиз ошону бересизби? Айтып атканда. Жок, мындай да. Смотрите, нет. Мындай да. Мы заметили факты то, что когда здесь мало людей, например, но у нас присутствует 4 повара на смене. И вот эту, типа, вызывать еще поваров и оплачивать это, ну, типа, я не могу, да, такое. То есть, например, здесь стоит, например, 4 повара, а бияқта кишитам, например, он 30 еще отырса, 4 повар bir сменада иштешет, да? Вот это я не понимаю. Из-за этого вот мы вот это все проверяем, смотрим. Когда были лишние люди просто вызваны, просто так. У нас есть там документы, когда вот Рома получал как вызовник, и по сути, вот, например, Эльдяр даже, да, про Рому говорит, что ты говоришь? Айтсаң сөзін. Вот, мындай да, они сами на себя вначале вот так, они сами мне наговаривали на себя, на друг друга, а потом сейчас это, типа, как друзья ходят. Ну, смотрите, мындай да, вот Эльдяр, ну ты мне что говорил? Жок. Вот Эльдяр мне, смотрите, как мындай да, он говорит, типа, Рома приходит, қарағылач, Рома келет, сменада отырбайт, берет свои дорожные и кете берет, депчи. То есть, ал вообще, по идее, смена болчу, да? Но он по факту приходит, на кухню заходит, делает вид, что появился, а он кете берет, да? Вот мне это Эльдяр говорил. Не так было? Не говорил? Не говорил, да? Про Рому не говорил. Ну, молодец. Эркексиң аны. Мындай да. Бул жактын зарплатасы кандай болуп калды? Мындай сөйлөшөлү. Ошону айтсаңыз. Эмне деп сүйлөштүңүз эле? Ошону айтып коюңузбу? Биякта Умар Байке келди. Мы просто перед мындай да. Мы мировойго деле бардык. Мы просто хотим сейчас нормально поговорить, без ссор, без скандалов. Мы свою правду говорим, вы свою правду говорите. Но правда в том, что типа снимать инвентаризации, там, проверять, это надо было делать давно. Не сейчас. Руслан Байке, мы эти документы поднимаем. Руслан Байке. Аны түшүндүк. Момда болуп атат да Руслан Байке. Азыр бияктан зарплатасы бойча ошону айтып койсоңуз. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө ошол неме да, кызык да азыр. Я обязательно всем, кому это. Ну там сколько? Жок, бул Байкеңдин айтып атам эмне? Атыңыз ким эле? Жок, Руслан Байке мындай да. Менин атым Райымбек. Мен бул сферада Руслан Райымбек Байке жылдан бери иштейм да. И нету такого, чтобы 4 ай иштеген, в общем, Эльдардыкын деле кошкондо, меникин 3 айымды кошкондо делечи. Элестетиңиз, это сколько дней займет, Руслан Байке? Мы же не можем же ждать, пока вы посчитаете. И тем более, Руслан Байке. Аябатбай, если коногуң болбосо, акчаң түшпөсө эмне деп берем, айтчы. Мен ушуну эметким келбейт да. Просто азыр. Я хочу сказать насчет официантов. Например, у поваров все не ясно еще. То есть у них пока вот снимутся все ревизию, все остатки, пока снимут, то только дадут зарплату. Это понятно. Но у официантов, получается, уже совсем другая система. До этого работал другой менеджер, который же поставил им проценты, и по этим процентам им должны были высчитать деньги. Да, это высчитали. Я как кассир понимаю, как бухгалтер, я все вбивала, всю систему я знала. И да, сейчас такое время, то, что у них нет дохода, то есть имеется в виду, гостей нету, и они не могут выплатить зарплату. Но в пятницу мы сделали нормальную кассу. Я работала менеджером и плюс еще официантом. То есть в то время у нас была договоренность с Русланом Руслановичем, то, что он мне выплатит деньги за 8%, когда я работала официанткой. Он выплатил. То, что он обещал, он выплатил. Но на утро я прихожу на смену, открываю зал как менеджер, и Асылыджи ко мне подходит и набрашивается словами, почему я взяла эти деньги. То есть это мои заслуженные деньги, которые я заслужила. В тот день была полная посадка, можете по камерам посмотреть. Я вам объясню, почему это было. Я сказала, почему? Ребята, давайте учиться дисциплине. Я перед всеми объяснила, вечером деньги не выдавать.
не выдавать. А утром я с вами сама рассчитаю. Да. Сейчас это... Она... Как я могу добиться дисциплины, если каждый что хочет, то и делает? Вы не добьетесь дисциплины, потому что в тот день выходил на кассу Руслан Нурланович сам. Сам лично он за кассой отвечал. Как я морочила голову? Я работала официанткой, менеджер. Иди сюда, со мной общайся. За оскорбление личности я засужу вас. Я не буду с тобой говорить. Нет, я хочу объяснить. Я тебе в матери гожусь, Ты посмотри, иди сюда, я буду говорить, я буду требовать. Я потому что такой человек, который не буду подлизываться, я говорю правду в лицо. В лицо говорю. В тот день я вышла как официантка, работала здесь как не знаю кто, и потом прихожу на работу, и мне обратно тоже другое говорят. Руслан Нурланович отвечал за кассу, он и должен был дать ответ, почему он выдал эти деньги. Подожди. У тебя на что жалоба? На то, что вы не контролируете. У вас большой минус в том, что изначально это ваши проблемы, и это касается официантов. Я не знаю, нет, у меня что не все нормально. Не все нормально. Пусть он извинится за оскорбление личности. Это рабочий момент? Это не рабочий момент. Рабочий момент? Я не знаю, зачем жаловаться. Это же нормально, когда человек берет, и в работе не всегда нужно по головке гладить, а должны еще и ругать тоже. Ну, ругать нужно по факту, а не за то, что я получила за свои заслуженные деньги. На этом у меня все. Просто я хотела сказать, что у них большие минусы, потому что у них нету контроля. Зайдите на кассу, я открою файлы, где есть накопленные деньги. Вот Ахмаль, бывший менеджер, да, у какие были нулевки. И про черную кассу я уже говорила. Менки бул бакенки болуп атат. Азырча ошол суроого такыр жооп бербей койдуңуз го. Азыр мени уксаңыз бересизби акчасын? Если, например, если... Ошо эсептеп, полный камераны карап, жана... Да. А если там не выходит зарплата, то они бербейм. Если выходит, хорошо, я сплачу. Негизи чыгыш керек дейсиз. Чыгыш керек. И то, что, типа, вы считаете... Кантип задачаны санайт, бизге продуктын тапшырып бербесе булар эмне на основе чего? Допустим, продуктыны тапшырып берген жок дейт. Биякачы. Мисалы жумушка келгендечи, бул байке жумушка келгенде негизи санаш үчүн сиз азыр санайм деп атпайсызбы? Ошондо бүт баарын өткөрүп бериш керек дейт. Прием, передача, кухня, мындай сферада. Анан эгерде мисалы өткөрүп бербесе, анда камерадан карап бүгүн келди эле жумушка, мисалы эртең келди эле жумушка, ошонтип эсептейсизби или кантип деп атасыз? Ну, да, чтобы человек не просто по галочке, я присутствую, и потом сразу акциясын алып алган. А мы будем смотреть, он реально ли работал, или он просто сделал галочку, а потом кетип калган, да? Такие варианты. Ошолорду эсептейсиз. Вот такие есть. Анан ошол фактынын баарын тең өзүлөрүнө көрсөтөсүзбү? Сен кандай болуптур, мындай болуптур деп. Чтобы мы это сделали, мы же даже посчитать. Вы смотрите, еще есть были факты. Вы сейчас на данный момент считаете, да, в процессе это получается, да? И это сколько времени займет? Уже неделя прошла. Ну, где-то месяц. Где-то месяц, да? Где-то месяц. Через месяц, получается, всем выплатите зарплату, да? И через месяц, и им вот где-то там займет месяц. Вот линейным сотрудникам мы там посчитать быстро. То есть мы им выдадим. Макулсызбы? Не, макул, заявление пишут в милицию. Пусть заявление, на букве закона с ними будем разговаривать, вот с собой. А линейным сотрудникам мы выдадим. Это потому что они здесь по сути не причем. Бул жак менен баары менен сүйлөшкөн турбайсыздар, да? Да, я со всеми разговариваю. Я не знаю, почему какие претензии пришли, потому что Дастанга айткан, он да. Они просто видите здесь уже давно берчү акчаны булар эртең болуп калып атат да. Ал эже биз конокто чыгып келбейбиз, биз только тамак жасайбыз. Неме дейт? Азыр камерадан карап, канча келип иштеген жөн эле кетип калган жокпу? Ошентип смена бар эле. Сменада не? Сменге келдиңиз да, ревизияны санабайсың. Аягына чейин иштедиңизби, иштеген жоксузбу? Кандай? Мисалы, бүгүн келдиңиз да, аягына чейин иштедиңизби, иштеген жоксузбу? Ошону карайбыз дейт. Ошону карап туруп, тиги ревизия дегенде кайсыны эсептейсиз дейсиз? Продуктун эсептейсизби? Эсептейсизби? Кайсы? Анда бул жака өткөрүп берген эмессиз да, сизчи? Ошону айтып атат да? Нет, это кассир есть. На это не подожди. Вот мындай да? Бізде кассирлер бар да. У них есть роспись, что они принимали, что они это все считают, они это все вбивают в базу. И мы им покупали что, ну, то есть продукты. Они же на что-то готовили же, правда? И мы это будем смотреть. Все ли было реально продано, например, по той цене, которую мы хотели, и соответствует ли себестоимости.
мы будем смотреть. А мен мисалы мен жумушка келдим, бияка жаңы келгенде бул жакта продуктылар бар болчу. Ошол продуктылар эсептелбейт анда. С того дня, как ты начал работать, я же тебе говорю же. Нет, до этого я сиз ну слушай, да. С того біз чого отырмамыз да? Түшүндүрүп айтып берип атабыз, болбой атат. Мисалы адам жумушка келгенде, допустим, любой жакта ревизия снимать этилип, ошол кишинин колуна тапшырып берет. Мисалы, момча бул продукт бар, момча бул продукт бар, мынча бул продукт бар дейт. Туурабы? Ошону тапшырып берет адамга, сен ушуга жоопкерчиликтесиң дейт. Дополнительно андан кийин эртеси күнү, допустим, продукт келет, дагы продукт келет, ал, допустим, системадан жоголот. Дальше списываться этилет деген, тамак желенсе. Ошону, допустим, мен эчтекени принимать этпесем, мага эчтекени тапшырбаса, ошол продуктуну булар ал жерде мисалы 2 эсе может көп болушу мүмкүн. Мага чейинкиден, допустим, 2 эсе, 3 эсе көп болуп калышы мүмкүн. Жок, мен айтып атпаймынбы? Келген күнүнөн сразу саналат да. До этого не будет считаться. Мага чейинки продуктлар кошулбайт анда. Жок, анда факты менен көрсөтүп бересиз ошол жерден өзүнө. Ооба, я ему объяснял, да. Биз Бексултан үчөөбүз турганбыз да, тышта. Я не знаю, почему они пришли, потому что я со всеми поговорил. Здесь почти всем выплатил, вот Дастан, Санджар, я ему сказал 10 числа, потому что у тебя 16 по 31. Мы 10 числа вытащили. Канча задержка болду ошондо булар? Ну, задержка. Нет, давай так сделаем. Ты будешь за себя отвечать, они будут за себя отвечать. Я с ними это те люди, которых я привел на работу. Азыр получается мындай кылабыз дейт да, түшүндүңүз да, көргөз берем деп атат, ошол малдан. Акчаны берерде көргөз бүйүт барын азыр эсептеп туруп көргөз берем деп. Эч кандай кошпойм, эч кандай албайм деп, мына элдин көзүнчө көрүүчүлөрдүн алдында мына убада берет деп атат. Сиз кандай дейсиз? Ошондо сиз мисалы мен келгенде продуктлар 00 болчу. Мен келгенден баштап кайсы продуктлар келип баштап эсептесе, мен ушуга макулмун. Ошондой эле кылуу керек. Если даже до этого продукта болсо, это же мы плюс же. Андай болсо, это же наоборот плюс же. Я не знаю, вот зачем они пришли, когда я с ними уже совсем поговорил. Хорошо. Ну, все тогда. Туурабы? Сүйлөштүк да, силердин баарыңарга сизге да берем деп айтыптыр, зарплатаны. Да, эртең, по идее. Я поэтому и приехал негизи. Бүгүн же эртең дегендей. Зарплатаңыз да, жанагы. Не, по чуть-чуть. То есть полностью асастан төлөп берем дегенге сиз макул болдуңуз, негизи. Бүгүн эртең да мен да крайне Ошо бул байке ошол асастан төлөйүн деген. Да, бүгүн эртең. Потому что там сумма большая была, сразу берген. Бүгүн эртең негизи. У нас были, если бы мы не делали проверку, если бы у нас все чисто было, а у нас были моменты, когда, например, вот я же говорю, вот даже Эльдар мне говорил насчет Ромы, да, то, что вот Гелип, Джонли, они на друг другу, вот они мне наоборот докладывали до этого. Вот Эльдар мне говорит, а мне типа Рома Гелет пьяхта, еще этот берет свою за выход, а мне говорит, да? Он наоборот мне жаловался. Я такой, да, ну ушная получили. Потом есть моменты, когда у нас там некоторые официанты, Арина, по-моему, есть моменты, когда она не была на смене, то есть табельде жоқ да, но закрытые чеки есть, то есть как будто иштеген, да, а мы вот эти все чеки читаем, да. И я Арине сказал, подожди пока, мы это посчитаем, но я ей дал где-то половину зарплаты, берген, да, сказал, а так пока подожди, я твой посчитаю, потому что, ну, вот эти чеки я не смогу посчитать, потому что тебя на работе не было, значит, кто-то за тебя, да, закрыл. Ошонун баары мисалы өзүңүздөр азыр бүт баарын эсептеп чыгып, андан кийин карайсыңар да, ошондой болуп калды. Всё. Сүйлөштүк анда, биз кеттик. Я вам скажу. Пусть они, можно я могу? Последний Стрелков. Пусть они пишут заявление тогда, и будем, если на то пойдет. Сөзекке жаңы эле айтып уже чечип сүйлөштүк. Я сүйлөшкүм да, отдельно со всеми стоял, разговаривал с Акмалем, с Атаем. Вот Атай он сегодня пришел за Санджар. Санджар я ему сказал 10. Остальные все получили. Все? Остальные все получили. Вот, ну, ты, потому что ты вчера только работал. Минимус бар ғой? Минимус. Минимум қаяқта? Көрсетсеңіз. Вот видите, начинает все в колер, да? Наверное, лучше, да? Эльдар, он пришел, и он мне вот это сделал временное меню, и он должен был мне поставить еще новое меню. Вот это временное меню уже месяц. То есть башка это блюдо не готово. Мен азыр буну айткым келип атат да сизгечи. Мисал болду эмне урбан осветление фильтронный дейт. Ошондо мисал моунда кыргызча жанына обязательно жазылуу болуш керек. Ошо сизге неме да, негизи айтып коеюн деп атам да. Кичинекей тамга менен эмес, чоңураак тамга менен да. Мисал бул англисче.
мен мисалы англисче билбесем ошон үчүн ылдый жагына или өйдө жагы биринчи өйдө жагына кыргызча андан кийин анан калаган немеңизди мына черный зеленый дейт ошого кара жашыл деп фруктовый чай ошонун баарын жазып коюшуңар керек сыртына дагы обязательно. Мынакей урматтуу достор, Честер пабтын ичиндеги сотрудниктердин айлык маянасын бербей атыптыр, андан кийин өзүңүздөргө көрсөттүк. Анан биздин мэрияга кайрылуу Честер паб деген азыр ичине да бир сыйра айттык. Бир дагы кыргызча негизи бул жерде тамга жок экен, анан ошонун баарын өзгөртөбүз деди. Айлык маяналарын беребиз деди. Өз багыңыздарды өзүңүздөр бересиздер.